Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Ысык Көлдө 3 адамдын өмүрүн алган кырсыктан жабыркаган 3 өспүрүмдүн экөөсү ооруканада көз жумду. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин Ысык Көл облусу боюнча координатору Жибек Жайлымышова билдирген. Ал эми 3-12 жаштагы баланын абалы оор экени кабарланды. Өлкөнүн түштүгүндө да сел жүрдү. УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиев Ошто сел жүргөн аймактар менен таанышты. Сел демекчи Ош Баткен Разаков Ноокаттын жолунда да сел каптаган. Бул тууралуу интернет желесинде видеолор тарады. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча жеринде куткаруучулар атайын техника менен иштеп, азыркы тапта жол тазаланып, трасса бир тараптуу ачылганы кабарланды. Украинада туткунга түшкөн кыргызстандык Орусияга кайтарылды. Маалыматка караганда 17 июлда Орусия менен Украина 95-95 форматында туткундарды алмашып, Турсунов Орусияга кайтып барган. Орус аскерлерин издөө жана үйлөрүнө кайтаруу менен алектенген наш выход коомдук кыймылы жарыялаган туткундан бошотулган орус аскерлеринин тизмесинде Алишер Турсуновтун да аты-жөнү бар. Эске салсак, ушул жылдын май айында Украинада туткунга түшүп калганын билдирген 57 жаштагы Алишер Турсуновтун видеосу соц тармактарда тараган болчу. Анда ал Кыргызстандын жараны экенин, Ош шаарында туулу өскөнүн билдирген. Орусиялык альпинист Кыргызстандын Ленин чокусунда каза болду. Орусиялык альпинист белгилүү акын Евгений Банников Кыргызстандын Ленин чокусунда каза болгонун альпинисттин досуна шилтеме берүү менен 74.ru басылмасы билдирди. Окуя 18 июлда альпинисттер бир лагерден экинчи лагерге көчүп баратканда болгон. Маалым болгондой 58 жаштагы альпинист кар көчкүдөн эмес, катуу болгон толкундан улам каза болгон. Азыр сөөк каза болгон жерден Ошко эвакуациялануда. Орусия темасын улай, Орусиянын Томск областында мигранттарга бир топ тармактарда иштөөгө тыюу салынды. Томск облусунда мигранттарга такси, коомдук тамактануу жана билим берүү тармагында иштөөгө тыюу салынды. Бул тууралуу аймактын губернатору Владимир Мазур Телеграм аркылуу билдиргенин Азотлик радиосу жазды. Анын айтымында бул чечим улуттук диаспоралардын өкүлдөрүнүн түздөн-түз катышуусу менен антитеррордук комиссияда кабыл алынган. Депутат Тазабек Икрамов мандатын тапшырды. Борбордук шайлоо комиссиясы 19 июлдагы жыйынында Жогорку Кеңештин депутаты Тазабек Икрамовту мандатынан ажыратты. Буга Икрамовтун өз эрки менен жазган арызы негиз болгон. Бирок депутат мандатын тапшырууга эмне себеп болгону тууралуу комментарий бере элек. Эл өкүлү 2 күн мурун 17 июлда УКМКга суракка чакыртылганы кабарланган. Мындан улам Борбордук шайлоо комиссиясы Садыр Жапаровтан Сузак районунда мөөнөтүнөн мурда шайлоо дайындоону суранат. Кыргызстанда төлгөчүлөрдүн, көз ачыктардын, сыйкырчылардын кызматын жарнамалоого тыюу салынды. Мыйзамга Садыр Жапаров кол койду. Кабыл алынган мыйзамдын максаты жарандардын аң сезимин кандайдыр бир оккульттук, сыйкырдуу же башка аңдык эмес ыкмалар менен кызмат көрсөтүү жаатында өз пайдасына алуу үчүн тигил же бул милдеттерди чечүүнү сунуш кылган кызмат көрсөтүүнү болтурбоого багытталган. Сириядан Кыргызстанга 22 жараан алынып келинди. Бүгүн 19 июлда Сириядан Кыргызстанга Кыргыз Республикасынын 22 жараанын мекенине ийгиликтүү алынып келинди. Алардын ичинен 8 аял киши, 14 жашы жете элек балдар. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы кабарлады. Ош облусунда селден жабыркагандар үчүн Казакстандан гуманитардык жардам келди. Казакстандын Биз Биргемиз Казакстан фонду кыргызстандыктарга 40 тонна ун, кант жана башка азыктарды ошондой эле гигиеналык каражаттарды жиберди. 2024 жылдын 19 июлу Бордош казак элинен өлкөнүн түштүгүндө селден жабыркаган жарандарга гуманитардык жардам Казакстан Республикасынын чек арасынан өтүп Кыргыз Республикасынын чек арасына келди. Аталган гуманитардык жардам өлкөбүздүн түштүгүндөгү
Selden jabırkaган жарандарга жеткирилмекчи. Өлкөдөгү биринчи унаа жыйноочу завод ачылды. Чүй облусунун Москва районундагы Аксуу айылында жайгашкан завод ачылды. Завод жеңил жүк ташуучу жана автобустарды чыгарат. Жалпысынан 20га жакын автоунаа моделдерин чыгаруу пландалууда. Ачылышка онлайн режиминде Кыргызстандын президенти Садыр Жапаров жана Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёев катышты. Завод жылына 1000, ал эми биринчи этапта 10 000 автоунаа чыгарууну көздөп жатканы айтылат. Дүйнө жүзү боюнча банктардын, медиалардын жана авиакомпаниялардын иши үзгүлтүккө учурууда. АКШнын ири авиакомпаниялары, анын ичинде Delta жана United абак аттамдарын толугу менен токтотоорун жарыялашты. Лондон биржасында да үзгүлтүктөр байкалууда. Австралияда аэропорттордун гана эмес, дүкөндөрдүн, байланыш ишканалардын да иши массалык түрдө үзгүлтүккө учурады. Берлиндин аэропортунда да техникалык мүчүлүштүктөн улам көптөгөн каттамдарды каттоо өтө кечигип жатат деп жазат BBC радиосу. IT системаларынын иштөөсүндөгү массалык үзгүлтүктөрдүн конкреттүү себеби али аныктала элек. Бирок Microsoft BBC'nin журналисттерине глобалдык катачылыктын узак кесепеттерин жумшартуу үчүн чараларды көрүп жатканын билдирген. Күн ичинде маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз, өлкөнү жалаң гана жакшы жаңылыктар коштосун.